Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн биз Ош облусунун Кара Суу районундагы Кара Суу шаарындагы ушул Кара Суу базарынын валюта курстарын силерге көрсөтмөкчүбүз. АКШ доллары 85, евро 90, ал эми орус рубль болсо 1 сом 1 тыйынга чейин көтөрүлүптүр. Бүгүн жамгырга байланыштуу көпчүлүк акча алмаштыруучу жайлар иштебей турат, бирок биз баарларын көрсөтөбүз. Бул жакта деле ошондой: доллар 85, рубль 1 сом 1 тыйын. Негизи адатта жөнөкөй акча алмаштыруучу жайларда курстун баасы, рубльдун баасы бир аз бийигирээк болчу. Азыр бул жерде эле ошондой: доллар 85, рубль 1 сом 1 тыйын. Эсепте баардык жерде ошондой. Бул жерде 1 сом 1 тыйындан бир аз ыйдыраак экен. Ошол эле валюта курсуну бир гана акча алмаштыруучу жайлардан эмес, адаттагыдай мен сиздерге коммерциялык банктардан дагы тартып көрсөтүп коеюн, анткени салыштыруу болуш керек сөзсүз түрдө, айырма дагы болуп калат кээде. Бул жакта евро 88 сом 90 тыйын, ал эми сатуу 89 сом 90 тыйын, доллар 85ке 86, рубль, бул жерде рубль 1 сом 2 тыйын, ал эми сатуу 1 сом 15 тыйынга барабар экен. Казак теңгеси 10 тыйын. Так, урматтуу көрүүчүлөр, жамгырга байланыштуу банктардын баардыгын кыдырып тартканга мүмкүнчүлүк болбой атат. Бул мамлекеттик банк, Айыл банкта болсо доллардын курсу 84,5, ал эми сатуу 85,5, евро 90,5, сатуу 91,5 сом. Ал эми бул жерде рубль 1 сом, ал эми рубльду сатуу 1 сом 15 тыйын. Казак теңгеси бул жерде көрсөтүлгөн эмес. Андан сырткары бул жакта Банк Азия бар экен, бирок сиздерге дагы, мага дагы көрүнбөй атат. Доллар 84,5, рубль 1 сом 2 тыйын. Көрүнгөн жери ошол экен. Баарыңыздарга көңүлдүү күн каалайбыз. Бүгүн 27-апрель 2022-жыл. Ош облусунун Кара Суу районунун Кара Суу шаары. Бул жер жамгыр сонун жаап атат.